Бирок көмкөрөңүздө жатпаңыз. Дозок булардын жатуусу дейт ошол. Алла субханаху ва таала баягы Лут коомуна азапты жибергенде, көтөрүп туруп, жерге таштап туруп, эме, периштенин бир кыйкырыгы менен кулак, жүрөктөрү жарылып кеткенде, баардыгы көмкөрөсүнөн жаткан да, көмкөрөсүнөн жаткан. Ата эмеден келет, ишиңер менен жатпагыла дейт. Мына, көмкөрө жатып алабыз го адат кылыпчы, подушканы андай андай кылып, ичиңде жатпаңыз. Ушуга үйрөнүңүз, ушуга көндүрүңүз. Оң жамбаш менен, сол жамбаш менен чалкалап, кыбланы тээп жатпаңыз. Калгандары уруксат. А бирок эң жакшысы сүннөт боюнча, демек, кабырда каякта жатабыз? Башыбыз бул жакта, бул жагы эмне деп коет элекпиз, түндүк, бут жагы түштүк жак, ушундай болуш керек да. Ушундай карап туруп, анан кыблага карап жатыш керек. Бир аз ошо дубаларды окуп алыңыз жатып алыпчы. Пайгамбарыбыз ушул.